Аянтчанын катышуучулары прогрессивдүү идеялар, топтолгон тажрыйбалар, билимдери менен өз ара активдүү алмашып, жаңы тенденцияларды иштеп чыгышып, өздөрүнүн кесиптик мүмкүнчүлүктөрүн кеңейте алышат. Бул ыкма менен форум коопсуз, туруктуу жана гүлдөгөн жалпы келечекти курууга салым кошот деп мен толук ишенем. Бул үчүн биз баардыгыбыз күч аракеттерди бириктирип, туруктуу жана конструктивдүү диалогду жүзөгө ашырып, чыныгы кызматташтык атмосферасын түзүүгө умтулушубуз керек. Бүгүнкү иш чаранын күн тартибинен көрүнүп тургандай, форумдун иши өлкөлөрдүн эгемендигин урматтоого, ар бир мамлекеттин улуттук өзгөчөлүктөрүн, салтын жана маданий тарыхый өзгөчөлүктөрүн баалоого, көп тараптуу эл аралык кызматташтыкты бекемдөөгө, туруктуу өнүктүрүүгө багытталган.